Азыркы сабакта Binanceга регистрация кылганды үйрөнөбүз. Ал үчүн бизге почта керек. Gmailден жаңы почта ачабыз. Эгер буга чейин мурун почтаңыз болгон болсо, аны колдонбогонуңуз жакшы. Буяка өзүнчө жаңы почта ачабыз. Создать аккаунт для себя. Бияка атыңызды жазасыз, атыңыз, бияка болсо фамилияңыз, бул жака болсо имя пользователя, логин тандайбыз. Binance сабак деп койдук. Бияка пароль жазабыз, өзүңүз кийин эстеп калгыдай болуп, бирок өтө оңой болгондо жакшы эмес. Бияка кайталайбыз аны. Андан кийин далее. Бияка номер телефона не обязательно дейт, бияка жазбай койсоңуз болот. Туулган күнүңүз, жылыңыз: 25 май 99 десек, өткөрбөй коюшу мүмкүн. 90-жыл деп коелу. Мужской, женский, далее. Эң ылдый жагынан принимаю дейсиз. Мына, жаңы почта ачтык. Эми ушуну колдонуп, Binance'тан аккаунт ачабыз. Регистрация дейбиз. С помощью телефона или электронной почты. Бияка Кыргызстанды тандайбыз. Подтвердить. binance_sabak@gmail.com. Бияка пароль, бияка үтүр болуп калды окшойт, точка. Пароль жазабыз. Так, все, создать аккаунт. Азыркы почтабызга код жибердик дейт. Ал жакты карайбыз. Binance'дан код келди, могу: 536341. Отправить. Кийинки сабакка өтөбүз.